Мен көрдүм, аренда деген жок. Элге айтсаңыз, бул 65-жылдан баштап 70-жылга чейин ушул жанагы союз убагында пахтанын немесин көбөйтөбүз деп, атайын эки союздук республика чоңдор менен бирге Москвада чечилген. Ушул жер Өзбекстанга берилип, бизге компенсация берилген. Ооба, 4,5 миң гектар жерди бизге берген. Компенсация деген сөз жерди алмашылды деген түшүнүк эмес да. Жер алмашылган. Жок, ал ошо компенсация деген сөз ошол зыянды берип кылгандыгы үчүн анын ордун толуктап атат Бул компенсациялар. башка. Жерди, ошол жерди, сугат жердин ордуна сугат жер берилген. 4,5 миң гектар жер берилген. Өзбек тарап толук бир дагы көпчүлүк эмнесин, жоопкерчилигин жасаган эмес, мисалы үчүн. Бир келишимин аткарган эмес. Жанагы Сох каналы куршап айтылган болчу эмес, да. туура. А калган жерлер берилген. Ал жерде азыр кыргыздын айылдары турат. Өзгөчө эң чоң жер Нокенден берилген. Аны билесиңер баардыгы. Өзгөндүктөрдү. Ким? Куршапта. Жок, кеп Нокенде эмес да. Ошол Кыргызстанга деп ошо Өзбекстан ошол сугат жер өткөрүп берилген да. Кечиресиз, Улукбек агай, Камчыбек Кыдыршаевич Куршапка келгенде «Болду, эл бербейт» десе, «Болду, бербейбиз» деп кеткен болчу да. Ошого сиздин пикириңиз? Эгер ал жака өтүп кеткендиги болсо, анда ал киши «Бербейт» деп айтмак эмес да, «Бербейбиз, болду» деп айтмак эмес да. Жок, мен силерге айтып коеюн бир нерсени. 2017-жылы бул келишим келген. Атамбаевдин убагында парламентке келип, андан кийин кайра кайткан. Ошондо компромат баш жерде калып туруп, неме болгон, өзгөртүрүп бекитилген болчу. Калганын эми азыр бекитилди. Сүйлөшөбүз дагы, мен ушул жердемин го.